İnternet çelesindeki saytlardan alıngan hakırkı malumatlar menen saytka sayakat körsötüüsü nazarıңыздарда. Bugün men anı Nurdoolu Taştanbegul aytıp berem, salamatsızdar bı. Körsötüübüzdü uyulduk telefonuңыз arkuluu da tüz körsöңüz bolot. Al üçün YouTube'da, Facebook'da jana Instagram barakçalarınan bizde izdep koşulunuzdar. Bişkekte Finpol'dun oper kızmatkeri kırmaldı. УКМКнын коррупцияга каршы күрөшүү кызматынын кызматкерлери өкмөткө караштуу экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик кызматынын кызматкерин кармашты. Алдын ала маалыматтар боюнча финансы полициясынын кызматкери 2 октябрь саат 14:00 чамасында Москва Гоголь көчөлөрүнүн кесилишинде мечиттин жанынан кармалган. Финполдун опер кызматкери Казбек Мамазуниев 1,5 миң доллар пара алуу боюнча колго түшүрүлдү. Финансы полициясынын капитаны мамлекетке салык төлөө маселесин оң жагына чечүү үчүн жоопкерчилиги чектелген компаниялардын биринин өкүлдөрүнөн системалуу түрдө акча талап кылып келгендиги такталды. Орусияда журналист полициянын имаратынын алдында өзүнө өрт коюп каза болду. Нижний Новгороддагы Коза Пресс басылмасынын башкы редактору Ирина Славина жергиликтүү ички иштер министрлигинин имаратында өзүн өзү өрттөп жибергенин күйөөсүнө шилтеме берүү менен порталдын редакциясы билдирди. Гезиттин маалыматына караганда журналист алган жаратынан улам көз жумган. Кийинчерээк редактордун өлүмү жөнүндө билдирүү жарыяланган баракча жеткиликсиз болуп калган. Ирина Славина Facebook'tagı barakçasına 2 oktyabrda tüştön kiyin "Menin ölümüm üçün Orusiya Federatsiyasının günöölögülö" dep jazgan bolchu. Jergiliktüü bийlик Nijniy Novgoroddun borborunda özün özü örttönüünün natijasında ayal kaza bolgonun tasdıktadı. Tergöögö çeyinki tekşerüü jürüp jatat. Beşembide Slavina'nın keңсесинде işker Mikhail Yoslavichke kozgolgon kılmış işinin alkagında tintüü jürgüzülgön. İşker Orusiyada tıyuu salıngan uyumdun işin jürgüzgön dep ayıptalgan. Ирина Славина тинтүү жүргүзгөндөр анын бир нече буюмун алып кетишкенин билдирип, эмне тапса баарын, флеш-карттарды, менин кызымдын ноутбугун, компьютерди, менин жана күйөмдүн чөнтөк телефонун, бир нече блокнотторду алып кетишти деп жазган. Славина жетектеген Коза Пресс басылмасы Нижний Новгороддун бийлигин сындаган макалаларды жарыялап келген. Ош областтык ички иштер башкармалыгы алынган акча каражаты боюнча иликтөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. 2020 жылдын 1 октябрында Ош областтык ички иштер башкармалыгынын нөөмөт бөлүмүнө маалымат келип түшкөн. Анда 2020 жылдын 1 октябрында саат 18:00 чамасында Карасуу районунун Нариман айылында белгисиз адам тарабынан акча сунушталып жатканы айтылган. Аталган маалымат Ош областтык ички иштер башкармалыгынын кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды. Бул тууралуу Ош областтык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Алгачкы тергөөнүн жүрүшүндө 2020 жылдын 25 сентябрында Ош облусунун Карасуу районунун Нариман айылынын жаранына жалпы суммасы 313 миң сом акча каражаты бар экендиги аныкталган. Азыркы учурда кайсыл бир партияга тиешеси бар же жок экендиги боюнча тиешелүү тергөө амалдары башталып, кылдаттык менен текшерилүүдө, деп билдирди Ош областтык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы. Ысык Ата районунун тургуну бир тууганын өлтүргөнгө шектелүүдө. Ысык Ата районунун тургуну бир тууганын өлтүргөнгө шектелүүдө. Бул тууралуу Чүй областтык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка караганда 2 октябрга караган түнү саат 00:55 чамасында Ысык Ата райондук ички иштер башкармалыгынын нөөмөт бөлүмүнө Ысык Ата районунун айылдарынын биринде кишинин жансыз денеси табылгандыгы жөнүндө билдирүү түшкөн. Окуя болгон жерге тергөө ыкчам тобу барып, үйдүн ашкана бөлмөсүнөн 39 жаштагы жаранды жансыз денесин табышкан. Аны кароо учурунда бир нече жерине бычак чегени аныкталган. Бул факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, сотко чейинки өндүрүш иши башталган. Тиешелүү ыкчам иликтөө ишинде шектүү катары 42 жаштагы жаран кармалган. Ал маркумдун бир тууган агасы болуп чыккан. Учурда окуянын бардык жагдайлары иликтенип жатат жана сотко чейинки өндүрүш иши уланууда. Кытайда балдарды уландырган тарбиячы өлүм жазасына өкүм кылынды. Кытайда балдар бакчасындагы балдарды уулаган үчүн тарбиячы өлүм жазасына тартылды. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазышууда. Маалыматка ылайык, Кытайдын Хэннан провинциясындагы Цяоцу шаарынын элдик соту бакчада иштеген тарбиячыга карата балдарды уландырган үчүн өлүм жазасына тартуу чечимин чыгарды. Күнөөлүү Ван Юн менмен бала бакчасында иштечү. Ал жумушунда Сүн аттуу тарбиячы экөөнүн ортосундагы келишпестиктен кесиптеши менен эсептешүүнү каалаган. Тагырагы ал Сундун тобундагы балдардын боткосуна натрий нитратын кошуп койгон. Анын кесепетинен 25 бала ууланып ооруканага жаткырылган. Тилекке каршы алардын ичинен бирөө каза болгон. Териштирүү иш-чараларынын жыйынтыгында Ван Юн өзүнүн жеке көйгөйүн чечүү максатында натрий нитратын колдонгону биринчи жолу эмес экендигин мойнуна алган.
Al 2017 жылы жолдош экөөнүн ортосунда келишпестик чыгып, анын тамагына натрий нитратын салып берген. Ал ууланып, бирок ден соолугуна олуттуу зыян келген эмес. Вирусолог Джонатан Латем жана биолог Элисен Уилсон жарганаттан адам баласына коронавирус инфекциясы 2012 жылы эле жакындаганын айтып чыгышты. Бул тууралуу Улуу Британиянын The Sun гезити жазып чыкты. Маалыматта айтылгандай, Кытайдын Юньянь провинциясынын 5 тургуну 2 жума боюнча жаргынаттардын заңын тазалашкан. Андан көп өтпөй эле ооруп калышкан. Аларды дарылаган дарыгер азыркы коронавирус инфекциясынын белгилерин байкаган. Кургак чөтөл пневмония мундардын оорусу жана өтө жогору дене табын дарыгердин күндөлүгүндөгү билдирүүсүндө караганда аларга жасалма дем алдыруучу аппараттар колдонулган. Бирок тилекке каршы алардын 3 каза болуп калган. Уханьда жасалган анализдердин жыйынтыгы менен шахтёрлорго пневмонияга окшош коронавирус инфекциясы деген диагноз коюлган. Бул окуядан кийин окумуштуулар COVID-19 дал ошол учурда эле адамдардын организминде отурукташып калган деген божомолду айтышууда. Эске салсак, кытайлык адистер ушул жылдын февраль айынын башында эле коронавирус инфекциясы жаргынаттардан келген деп айтышкан. Тышкы иштер министри Чыңгыз Айдарбеков өзөктүк куралды толук жок кылуу үчүн күрөшүүнүн эл аралык күнүнө арналган Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын жогорку деңгээлдеги жыйынында видео кайрылуу менен катышты. Бул туурасында министрликтин маалымат кызматы билдирди. Айдарбеков Бириккен Улуттар Уюмунун куралсыздануу жаатындагы негизги ролун ошондой эле өзөктүк куралсыз дүйнөгө жетишүү үчүн көп тараптуу механизмдерди сактоонун маанилүүлүгүн баса белгилеген. Андан тышкары ал куралсыздануу жана массалык кыргын салуучу куралдардын жайылышына жол бербөө Кыргыз Республикасынын тышкы саясатынын негизги принциптеринин бири экенин билдирген. Министр Борбор Азиядагы өзөктүү куралсыз аймагынын маанисин белгилеп, быйыл Кыргызстан координатору экендигин белгиледи. Тактап айтканда, өзөктүү куралсыз аймактын регионалдык жана глобалдык коопсуздукту чыңдоодо жана өзөктүк энергияны тынчтык максатта колдонууда. Борбор Азия региону айкын үлгү экендигин баса белгиледи деп айтылат маалыматта. Буга байланыштуу Айдарбеков Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын 75-ci сессиясынын жүрүшүндө Борбор Азия мамлекеттери тарабынан сунуштала турган Борбор Азиядагы өзөктүк куралсыз аймак жөнүндө келишими резолюциясын колдоого чакырган. 7-ci каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган Бишкек-Москва авиа билеттер 180 000 сомго кымбаттады аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныш аласыздар. Россия Кыргызстан аба каттамдары ачылганы менен учак билеттердин баасы кескин кымбаттап жатат. Москвадагы кыргызстандыктардын айтымында Москва-Бишкек багыты боюнча билеттер 30 000 рубльдан өйдө сатылууда. Айрым мигранттар ортомчулардан билетти кымбат баада алып, кете албай жатканын айтышууда. Дүшен Узен уулу Москвада такси кызматында иштейт. Аларга ортомчулар билеттин баасын 70 000 сомдон сунушташкан. Барып, кайтабыз деген ойлор менен да жүргөндөр бар арасында. Кайтканда кандай болот, кайтканда билет таппай калабызбы деп пландай албай жүргөндөрү да бар арасында. Чындыгында билеттер азыр кымбат. 30 000 деген, 35 000 деген алды 40 000 чейин кымбаттуулуктан ууп эле жүрөбүз да. Ал эми Бишкек шаарында Бишкек-Москва багыты боюнча билеттер дээрлик 5-6 эсеге кымбаттады. Айрым аба билеттерин саткан кеңселерге баш бакканыбызда октябрь айына билеттер жок калганын айтышты. Эске салсак, Бишкек-Москва багыты боюнча жумасына бир гана рейс каттап жатат. Сейчас, значит, продают, если билет, даже требуется по любому основанию. Студенты – это не основание, должно быть приглашение, если на лечение в клинику, обязательно приглашение, подтвержденное, допустим, нотариусом, печатями, да, все. Да, например, мне балам студент, потому что балам ветрен даем, а звукусно, отчисление опыт, то есть, ну, разно отчисление опыт, а университет, когда ищет, даже вот, такие, не местные. Студент, потому что университет, джазы, приглашение, нет, не здорово? Приказ чыккан университеттер айтат, на основании приказа кетиш керек. Бишкектеги Россиялык Аэрофлот авиакомпаниясынын кеңсесинде кезек күткөндөрдүн саны көп. Бул жерде бир гана Россиянын жарандары үчүн гана авиа билеттер сатылууда. Ал эми билет алып Россияга уча албай чыгымга учурап нааразы болгон кыргызстандык жарандар дагы көп. Билетиңиздин акчасын кайтарып бербей атат. Бербейт да кантип берет. Берген күндө деле менден канча сейчас процентов удержит. Я копейки получу. А анын акчаларынын бардыгын билесиңер да. Азыр карызга алышып, процентке алышып
Элдер бар иштейин деп отчатты. Наразы болгондор Аэрофлот компаниясы Бишкек-Москва багыты боюнча билеттерди сатыга чыгаргандан кийин гана Кыргызстандын жарандары уча албай тургандыгын айтышкан. Айрым жарандардын алды 100 миң 130 миңге чейин чыгымга учурашкан. Алар сатып алган билетин дагы артка кайтара албай убара. Эмне информация буларга берген эмес? Авиакацияларга информация берген эмес. Они как они выставили билеты? Они купили. Продали. Сиздер билбей алып алгансыздар, э? Конечно. Информация авиакассада жок болгон, и буларда да жок болгон. Они не должны были продавать гражданам Кыргызстана на другие числа. Аталган маселе боюнча транспорт жана жолдор министрлигинин алдындагы жарандык авиация агенттиги менен байланышуудан майнап чыккан жок. Андыктан бул тармактын кызматкерлери кайдыгер мамиле жасап жатат. Жүргүнчүлөр аргасыз кымбат билеттерди алууга аргасыз. Азы күйөсү Москвада болсо, аялы бала чакасы менен айылда болуп, жолсом наоборот болуп ушундуп аяга бияга чыга албайт. Ушуну өкмөт көзөмөлгө алып, ушуна убак сатып бир көңүл куруп койсо жакшы болмок. Баары шайлоо деп жүрөт, шайлоодо өзүнүн убагы менен, конечно. Бирок элдин дагы мындай көйгөйүн чечиш керек да. Тиги монополия службалар ушу билеттерди карап, негизи эми өкмөттүн баарын кантип алса болот да. Мына азыр Аэрофлот эми билесиңер мынакей. Аяктан бияка билет жок. Еще 45 миң, 50 миң, 60 миң, алды 150 миң кетет. Анда анча да ичкет. Адистер дүйнөдөгү эпидемиологиялык абалга байланыштуу авиакаттамдар мурдагы калыбындай болуп качан иштеп баштарын божомолдоо кыйын экенин айтышууда. Учурда Кыргызстандан Түркия, Бириккен Араб Эмирлиги, Россия, Казакстан жана Өзбекстанга учууга болот. Сүйлөшүлгөн тартипке ылайык, Россия, Казакстан, Бириккен Араб Эмирлиги жана Өзбекстанга бара жатканда кыргызстандыктардын колунда ПЦР тесттин ооруган эмес деген жыйынтыгы болушу абзел. Ал эми учак билеттеринин кымбаттоосуна кыргыз өкмөтү реакция жасай элек. Ажигит Матраимов, Калсыбакты Беков, 7-чи канал, Бишкек. Бул жака келүү эмне кыласыңар? Ошол жакта эле жүрө бергиле. Өкмөт өзүнүн көйгөйүн чечип жатат, элге убактысы жок. Кеткенче да аябай шаштыңар, границага барып жатып алдыңар. Бийлик көйгөйдү чечпей кайра көйгөй жаратып атыптыр да. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы, 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.